Коштуунун түзэфирин жаңылыктардын күндүзгү чыгарылышы улантат. Студияда мен Алмагүл Эрке Байкызы болом. Саламатсыздарбы? Чек ара маселеси чечилгенден кийин Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосунда кошумча 6-7 өткөрмө бекети ачылат. Бул турасында президент Садыр Жапаров парламентте билдирди. Жыйында депутат Айсара Абдибаева Аксы районунун Коштөбө айылы менен чектешкен аймагына чек ара өткөрмө бекетин ачып берүүнү шайлоочулары суранып кайрылып жатканын айтты. Мамлекет башчы чек ара такталгандан кийин бир эле Аксыда эмес, башка жерлерде да кошумча 6-7 өткөрмө жайлар ачыла турганын билдирди. Бүгүн 17 ноябрда президент Садыр Жапаровдун жана Жогорку Кеңештин депутаттарынын катышуусунда министрлер кабинетинин айрым мүчөлөрүнүн ант берүү аземи болду. Ант бергендер тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев, саламаттыкты сактоо министри Гүлнара Батырова, транспорт жана коммуникация министри Тилек Текебаев, энергетика министри Талайбек Ибраев, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов. Бишкекте маршруткалардын айдоочулардан опузалап акча талап кылган системалуу коррупциялык схема аныкталып, 15 000 сом пара алып жаткан жернен Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорт ишканасы мамлекеттик мекемесинин эксплуатация бөлүмүнүн башчысы кармалды. Бул турасында УКМКнын маалымат кызматынан кабарлашты. Тергөөнүн жүрүшүндө кармалган бөлүм башчы мыйзамсыз киреше алуу максатында кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, линиялык жүргүнчү ташуучу автобустардын айдоочуларынан акча өндүрүү боюнча коррупциялык схеманы уюштургандыгы аныкталганын билдирди. Айдоочуларга дайыма психикалык кысым көрсөтүп, коркутуп, ошондой эле каттамдан четтетүү же жумуштан кетирүү менен опузалап, алардан акча талап кылып турган деп айтылган маалыматта. 15 ноябрда козголгон иштин алкагында кылмыш жаза кодексинин 343 беренесинин пара талап кылуу негизинде кармалып, шектүү катары УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда бул боюнча тергөө иштери жүрүп жатканы айтылды. Кыргызстанда өндүрүлгөн бал кайрадан Кытайга экспортолоо баштайт. Бул тууралуу айыл чарба министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Анда айтылгандай, балды айыл чарба министрлигинин Кытай эл республикасынын ветеринария кызматтарынын реестрине кирген жана Кытайдын ветеринардык санитардык 5G сертификатын алган компаниялар экспорттой алат. 14 ноябрда Кыргыз Республикасынын балды жана бал продукциясын Кытай өлкөсүнө экспорттоого расмий уруксат берилди деп айтылат маалыматта. Эскерте кетсек, аталган продукцияны Кытайга жөнөтүү пандемияга байланыштуу 2019 жылы токтотулган. 2022 жылдын биринчи жарым жылдыгында кыргызстандыктардын реалдуу акчалай кирешеси 4,3% өстү. Бул тарасында Улуттук статистика комитети билдирди. Тагыраак айтканда, 6 айдагы керектүү бааларынын индексин эске алуу менен эсептелген калктын реалдуу акчалай кирешесинин көлөмү 272,3 миллиард сомду түзгөн. Ал эми өлкө жарандарынын колуна тийген акчасы бир айда орто эсеп менен 7408,7 болору жазылган. Бул өткөн жылдын тийиштүү мезгилине салыштырмалуу 15,2% көп. Статком билдиргендей, элдин акчалай кирешесинин 68,9% эмгек акыдан, 14,3% социалдык трансферттерден, пенсия жөлөк пул 12,6% жеке көмөкчү чарбалардан жана 4,1% башка булактардан түшөт. Керектен чыккан дөңгөлөк жана машинаңыздын моторунан төккөн май үчүн да акы төлөшүңүз мүмкүн. Кыргызстандагы жолдорду оңдоп түзөгө унаа ээлеринен акча топтоо сунушталууда. Экономика министрлиги унаа ээлеринен акча чогултуу жолу менен буга чейин курулган жолдорду нормада кармоо жана жаңы жолдорду курууга шарт түзүү зарыл экендигин белгилеп, мыйзам долбоорун талкууга койду. Эксперттер кымбатчылык учурунда салыктардын кириши инфляцияга алып келерин белгилейт. Кененирээк кийинки тасмада сөз болот.
Экономика жана коммерция министрлиги жол төлөмдөрүн киргизүү боюнча сунуштаган документте жылдан жылга өлкөдө автоунаалардын саны көбөйүп, мындан улам жолдор талкаланып жатканы белгиленген. Жол фонду түзүлгөнү менен талкаланган жолдордон дого андагы каражат жетишсиз болууда. Унаа жолдорун сактап туруу үчүн жылына 10 миллиард сом керектелет. Ал эми республикалык бюджеттен 2 миллиард сомго жакын акча бөлүнөт. Бул бир чакырым жолго 100 сом дегенди билдирет. Мыйзамда автоунаа ээлеринен алынуучу төлөмдүн бир нече түрү сунушталган. Жолдорду оңдоп түзөгө жаналарды жакшы абалда кармоого каражат топту. Автоунаалардын дөңгөлөктөрүн анын ичинде мурда колдонулган дөңгөлөктөрдү утилизациялоого каражат топту. Транспорт каражаттарынын жарактан чыккан тетиктерин иштетилген майларды утилизациялоо. Автоунаанын дөңгөлөктөрүн жок кылууга алынуучу төлөм боюнча министрлик керектөөдөн чыккан дөңгөлөктөр кайра иштетилбесин жана жок кылынбасын. Ушундан улам көбүнчө кышында үйлөрдү жылытууга же мончо жагууга пайдаланып, натыйжада аба булганып жатканын белгилеген. Кыргызстанда 1,5 миллионго жакын автоуна бар, анын ичинен 213 миңи жүк ташуучулар. Бул боюнча айдоочулар түрдүү пикирин айтышууда. Если жолду жакшы оңдоп эметип берсе, жолду ремонттор убагында кылып жасап, жакшы жолду эме оңдоп берсе, биз салык төлөгөндөн качпайбыз. Транспорттун салыгын төлөп атабыз. Патент төлөп атабыз айына. Айдоочуларга оор да. Запчастары кымбат, баллондор кымбат. Эми айла жок, ушу жакын 20-30 ашып барса 50 км жүрөбүз. Ошого чейин эптеп баллондорду эме кылып тирлик кылып атабыз да. Onun başka hiç nimesi yok. Ama biz zaten salg alıp zakon çağırıp alıp canı balonu bu deyime biz hem yolu karar çağırız. Kızık tayla mesele. Benzin de her bir litrine sebebi. Biz de o şoku daracalı akça tavuğu bolsa şu vadetli derdin ki onda o şu salg boyunca biz makul buz. Sebebi tapkan akçağızın presentinden o şu an tölüp veriyor. Бар жок водительдер макулда. Эгерде ошого жетпели процентине салык кылса, ого нааразычылык көп туулат да бул жердечи. Жолдорду оңдоо жана аны жакшы абалда кармоо үчүн каражат айдоочулар унаасына койгон күйүүчү майдын ар бир литрине аныкталган бир сумманы алуу менен топтолот. Мында ким унаа менен көп жүрсө, ал ошончо көп төлөйт деген принципти колдонгон өлкөлөрдүн практикасы пайдаланылат жана баары сапаттуу жолдо жүрүшөт. Жол оңдоого каражат топтоо күйүүчү майга салык алуу Казакстанда, Белоруссияда, Азербайжанда, Грузияда жана башка өлкөлөрдө колдонулат деп жазылган. Экономикалык абал туруксуз болуп турган учурда киргизүү менимче эртелик кылат. Себеби бул жерде баягыл жана бул күйүүчү жана майлоочу майларды сатып аткан компаниялардагы алып келип сатып аткан компаниялардагы ошодон салык төлөп атышат да. Ошол салык деле ошол авто сүйүүчүлөрдүн, автомобиль айдагандардын эсебинен төлөнүп атат да. Ошондуктан бир эле тараптан бир нече жолу салык алынганга барабар болуп калып атат да. Ошондуктан бул жерде баягы бир социалдык нааразычылыкка алып келбеген чечим болуш керек. Менимче бул мыйзам долбоору биринчиден чийки жана эртелик кылат. Буга чейин да эл аралык маанидеги жолдордогу жүк ташуучу унааларга салык киргизүү боюнча мыйзам долбоору жазылып, анын негизинде жол фонду ачылган. Анда салык жыл сайын ар бир чакырымга 2 сомдон кошулуп турар айтылган. Ошондой эле учурда унааларга видеорегистратор милдеттүү түрдө орнотуу долбоору да коомдук талкууда. Исак Туратбеков, Бектур Мойдунов, Ош ТВ. Кыргызстанда жылына 10 000–12 000 бөбөк ара төрөлөт. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. 17 ноябрь ара төрөлгөн балдардын эл аралык күнү. Бул датага байланыштуу ар жылы эне жана баланы коргоо улуттук борборунда иш чара уюштурулуп, ага акыркы 10 жыл ичинде ара төрөлгөн балдар ата энеси менен чакырылат. Ата-энелер мындай ымыркайларды чоңойтуу, багуу тажрыйбалары менен бөлүшсө, алдыңкы неонатологдор бул чөйрөдөгү жетишкендиктер тууралуу айтып беришет. Медицина өнүккөн сайын көпчүлүк мамлекетте ара төрөлгөн балдардын басымдуу бөлүгү жашап кетүүдө деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, Кыргызстан дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму тарабынан сунушталган жаңы төрөлгөн ымыркайларды каттоо критерийлерине толугу менен 2004 жылы өткөн. Ага ылайык кош бойлуулуктун 22 жумасынан кийин төрөлгөн ымыркайлар 500 граммдан ашык салмак менен каттоого алынат.
Мына ушундай кабарлар жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Ушул жана башка маалыматтарды каналдын социалдык баракчаларынан да таанышсаңыз болот. Амандыкта жүз көрүшөлү.